Мындай нерсени бөлүшпөсө болбойт, достор. Өзү мына эжекелерибиз Оштон бери келди, э? Оштон бери келдиңиздер. Оштон кайдан келдиңиз? Ош, Кара Суу. Кара Суу. Сизчи? Могу кара суулуктарга ысык салам айтабыз. Табиятка канчадан бери келейин деп жүрдүңүздөр эле? Ачылгандан баштап. Ачылгандан баштап. Анан ушу жарым жыл өткөндөн кийин келдиңизби? Ооба да. Эмне Көлгө эле жумуш? барайлы деп атсак, бияка келип калдыңар го. Мындай рекламадан көп айтат да, рекламадан көрүп аттык эле, анан көрүп келдик, анан ушундай болду, элдердин сөзүн угуп келдик. Чын эле ошондой экен рекламадагыдай. Ооба, ушундай экен. Ощущение как, вес кандай чыгып атасыздар, кандай болуп атат 3 күндүн ичинде? 3 күндө биз 3 килограмм таштап коюппуз. Азыр таразага түшүбүз, таң калдык. 3 күндө 3 килограмм, кол чаап койсоңуздар болот. Сизчи? Мен да 3 килограмм. Вообще 10 күндө снегурочка болуп каласыздар го. Уккандан эле неме кылып, ниет кылып жүрдүк эле. Табият өзү жагып атабы сиздерге мындай? Ооба, жагып атат. Кандай экен мындай, чын жүрөктөн айтсаңыздар, кандай экен мындай лечениясы, процедура? Жагып атат. Эми мындай келгенде, көргөндө билинет экен да, анан укканда билинбейт экен да. Кыскасы, табиятка сөз жок. Анда 5 күндөн жолугат экенбиз да, э? Ооба. Все, чоң рахмат.